көчөдөн үйрөндүм да, элден үйрөндүм. Ошентип секин акырын мындай, мисалы мен магазинге барсам, кыргызча сөйлөсөм, баары бир мага орусча жооп берет да. Как будто в Кыргызстане ничего не случилось, да? И раз из неба там свободу получили в 91 году. Саламатсыздарбы, урматтуу Эсимде подкастынын угуучулары жана көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде конокто уникалдуу өзгөчө коногубуз бар. Бул Оксфорд университетинин профессору, белгилүү антрополог, Борбор Азиядагы чек ара, улут, миграция темалары боюнча белгилүү эксперт Мадлен Ривз. Мадлен айым, саламатсызбы? Биздин чакыруубузга макул болуп, биздин подкастка келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык. Мадлен айым аябай белгилүү изилдөөчү, окумуштуу болгондон сырткары кыргыз, орус тилдеринде дагы эң мыкты сүйлөп, биздин акыркы убакта соц тармактарда дагы жылдыз болуп кетти. Анан башка эле суроом башында эле Мадлен айым өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз, сиз кантип ушул Борбор Азияга келип калдыңыз? Өзүңүз кайсы жакта төрөлгөнсүз? Кайсы кесипти окугансыз? Чакырыңыз үчүн чоң рахмат. Мен өзүм биринчи студент мезгилде аябай Орто Азияны кызыганмын. Анан университетте мен орус тил окуган. 18 жылдан баштап биринчи орус тилде окуган. Анан студент мезгилде мени Кыргызстанга чакырган 2 айга англис тил сабак бериш үчүн. Бул 98 жылы. Мен как раз Каракол шаарына бардым. Анан Каракол шаарынан нары Чолпон деген айылда жашадым. Ал жерде 1 ай англис тилден сабак бердим. Анан 1 ай топузчулар менен жашадым. Бул аябай мен үчүн аябай чоң таасири болду. Мен ага чейин аябай Орто Азиянын тарыхына аябай кызыганмын, бирок эч качан барган жокмун. Бирок ошол моменттен баштап мен ойлодум, мен өзүмдүн диссертациямды, бакалаврдын диссертациямды Орто Азия боюнча жазайын деп ниет койдум да өзүмө. Анан ал маалда 90 жылдарда тил маселеси боюнча аябай көп сүйлөө болду ошол маалда. Ол маалда мисалы орустар көп кетишчү Кыргызстандан. Анан тил маселеси аябай кызыганмын. Анан мен ушул биринчи диссертациям, бакалаврдын диссертациям Казакстан жана Кыргызстандын салыштыруу тил маселеси боюнча жаздым. Анан кийин кандай десем, мен кайра келдим. Кийин ошол магистратураны бүткөндөн кийин бир мүмкүнчүлүк бар. Аутсада жаңы социологиядан жаңы кафедра ачылды. Анан социологиядан 2 жыл сабак берчүмүн Аутсада. Анан кийин кандай десем, кайра PhD, бул кандидатский сыяктуу диссертацияны жактап, Баткен жакта бардым, издеп жүрдүм. Анан кийин ошол где-то 25 жылдан ашык келип кетем Кыргызстанга. Ошол докторлугуңуз, PhD диссертацияңыз темасы Кыргызстан жөнүндө, чек ара? Ооба. PhD диссертациям чек ара маселеси боюнча. Бирок азыр чек ара маселеси десем, азыр аябай ушул жерде, ушул Самаркандик зонасында, Баткен областында аябай конфликттүү болуп калды да. Мен издеген мезгилде бул 2000 жылдардын баштаганда да, 2003-2005ке чейин мен негизги элдин жашоо боюнча кызыганмын. Себеби ага чейин ошол чек ара жөнүндө кандай десем, саясат жагынан жазылган негизги издеген. Мага мен өзүм кесибим этнолог.
Этнологдор алар негизги элдин жашоо боюнча, элдин жашоосу кызыгат да. Эл кандай түшүнөт, эл кандай ойлойт, эл кандай жашайт, кандай мамилеси бар, кандай ошол коомдо кандай процессиялар болуп атат. Ошол мен негизги саясий жагынан эмес, элдин өзүнүн түшүнүүсү кызыгам да. Эл кандай жашайт чек арада. Анан ал маалда 2000 жылдан баштап да 2003-2005 ал маалда негизги тынч эле жашаган да. Мисалы, Баткен Аксай автобус Тажикистан аркылуу барчу эле ал маалда да. Бир эле базар болчу. Самарканддагы кыргыздар, тажиктер чогуу келишкен да, же чаркоодо. Азыр ундай эмес, же Варухта. Анан мен именно ошол орусча айтканда да ежедневные взаимосвязи издеген да. Кандай байланыш болот, кандай өзгөрөт именно ошол с появлением приграничья да. Мен ушул суроолор аябай кызыгам. Анан андан нары мен ал маалда аябай көп жаштар Баткенден жана башка райондордон да Россияга кетиш башталды да. Эң баштаган маалда да мисалы бүткүнчүлөрдөн бир класстан 30 окуучулардан жарымысы Россияга кетишкен. Же мугалимдерден жарымысы Россияга кетишкен. Анан ушул чек ара маселесин издегенден кийин мен миграциянын темасы издеп башталды. Себеби Баткен аябай керектүү деп сездим да. Аябай өзгөрүш көп да миграция менен. Даже мисалы калым канча турат. Аябай мындай 3 жылдын ичинде аябай тез өзгөрдү. Себеби жаштар Россияга кетишкен, акча алып, ошол семейный экономикасына, үй бүлө экономикасына коюшкан ошол алган акчалар. Ошол себептен мен 2009-2010 именно миграция боюнча издеп жүрдүм. Баткен жакта жана Россия жакта, эки жакта чтобы түшүнүш кандай эки жакта жашашат жаштар жана алардын үй бүлөсү. Мадилена айым, деги эле чыныгы окумуштуу болуш үчүн бир регионду изилдесең, ал жактын сөзсүз түрдө тилин билиш керек деп айтылат. Сиз кыргыз тилди аябай жакшы сүйлөйт экенсиз. Буга кантип келип калдыңыз? Башкы мотивация эмне болду? Кайсы теманы изилдеп баштаганда келдиңиз кыргыз тилине? Мен кандай десем, мен эң биринчи Кыргызстанда барганда мен кыргыз тилинде аябай кызыгам да. Себеби мисалы мен Англиядан келдим. Негизги англиялыктын калкы бир эле тил билишет. Ну, конечно, ар кандай башка өлкөлөрдөн келгендер бар, бирок негизги калкы бир эле тил билишет. Караколдо жашаганда, ушул Чолпон айылында жашаганда мен таң калдым да. Жаштар, балдар эки тил сүйлөшүп, анан алар кандай бир тилден башка тилге мындай өзгөрөт. Бул мага аябай кызыктуу болду да. Анан башка жагынан мен өзүм жөн эле тилдерди аябай кызыгам да. Тил билсең, жөн эле мындай башка мамиле кылса болот да. Негизги орус тилди сүйлөсөң Кыргызстанда, ооба мындай кетип бересиң да, мындай магазинге барсаң эч проблемасы жок. Бирок кыргыз тилин сүйлөсөң, баары бир мага үчүн этнолог үчүн мага кызыгыраак. Себеби эл менен элдин тарыхы ушул тил менен байланышкан да. Элдин мындай тарыхы, салты, музыкасы бул бүт тил менен байланышкан, эң мындай терең байланышкан. Ошондуктан Бишкекте иштеген убагында 2000 жылдан баштап 2002 чейин
Мен атайын өзім оқыған мұғалім менен тынар эже менен аябай мыкты мұғалім менен мен аябай сыйлайм да ушул эжеге. Себеби эмнеси мага жакты? Негизги китептер алсаң, керексиз нерселер менен башталат. Чын айтсам, да? Тынар эже эмнеси мага жакты да? Биринчиден, сен машукка менен жүрсүң, эмнеси керек? Неме? Аялдамада токтоп коюңузчу десең, баардыгы күлөт да, туура? Остановкадан токтоп коюңузчу, түшүнөт. Же мисалы базарга барсаң, мындай эң керектүү нерселер менен баштаган. Анан элдин сүйлөгөн сөздөр менен баштаган. Бул мага аябай жакты. Анын педагогикасы мага аябай жакты, да? Бирок чын айтсам, Бишкекте иштеген, Бишкекте жашаган убагында аябай кыйналгам. Себеби, мисалы, мен магазинге барсам, кыргызча сүйлөсөм, баары бир мага орусча жооп берет да. Же автобуска, же маршруткада кыргызча бир нерсе айтсам, баардыгы же таң калышат, же күлүшөт, же мага ыңгайсыз болот да. Кийин Баткенге барганда, Баткенде баардыгы баткенчи сүйлөшөт, кыргызча сүйлөшөт, баткенчи сүйлөшөт. Анан Баткенге барганда мага мен тез эле сүйлөп калдым. Себеби ага чейин мен жөн эле мындай түшүндүм, бирок сүйлөгөндө уялдым. Уялган, анан практикасы аз. Себеби университетте иштеген маалда негизги же орусча, же англисче сүйлөшкөнбүз. Только кээ бир случайлар именно тилди колдогон. Баткенге барганда биринчи аябай кыйналдым. Чын айтсам, аябай кыйналдым. Себеби өзү тили башкача, произношениясы башкача, көп сөздөрдү башкача. Мындай, канча жаштасың эмес, нечинчи жылкы десең, биринчи түшүнбөй калдым. Не дешет? Мен ушул тилин түшүнө албайм. Анан Баткен мамлекет университетинде сабак берчүмүн англис тилден. Мен көрдүм, студенттер негизги айыл жашаган жерлерде келишкен да. Бүт китептер орус тилинде жазылган, бирок негизги алар кыргызча сүйлөшөт. Мисалы, бир группадан 2-3 студенттер жакшы эле орусча сүйлөшөт, негизги калгандар кыргызча эле сүйлөшөт. Мен тез эле түшүндүм, эгер мен мисалы англис тилден сабак берсем, мен ушул тил, мен англис тил кыргыз тилинде түшүндүрүшүм керек да болот. Ошондуктан мен где-то 3-4 айдын ичинде биринчи аябай кыйналгам, анан сүйлөп башталган. Себеби айла жок сүйлөйсүң да ал жерде. Анан мисалы мен дайыма интервью менен жүргүзүп, интервью кылып, дайыма мисалы эл менен сүйлөшүп, дайыма тез эле үйрөнөсүң баары бир да. Ошентип мен кыргыз тилин үйрөндүм, бирок азыр деле мисалы мен сезим, мен адабий тил менен кыйналып атам. Себеби негизги кыргыз тил көчөдөн үйрөндүм да, элден үйрөндүм. Негизги кээде мисалы Бишкекте жашаганда мен баткен сөздөрдү неме кошулуп колдосом, мен кээде мен билбейм, бул баткенчи сөз экен да. Бишкекте колдонбойт бул сөздү да, мисалы. Күлөт. Анан мен элик эмес, элүү дешим керек да. Битта десем күлөт. Бирөө дешим керек. Ошондой секин акырын мындай билип алдым да. Кандай Бишкекте кандай сүйлөш керек. Маделина айым, сиз ушул көп жерде жашадыңыз, көп жерде изилдөөлөрдү кылдыңыз. Анан сизде мындай мүмкүнчүлүк болсо, бир кайсы бир өлкөдө жашап, ошол жакта иштегенге кайсы өлкөнү тандайт элеңиз? Анан эмне үчүн? Дүйнөдөгү каалаган бир өлкө. Бул суроо жооп берүүгө кыйын да. Себеби бир жагынан мен өзүм Англиядан болом. Англияны аябай жакшы көрөм да. Себеби мен Оксфорд деген шаарында жашайм. Оксфорд аябай кооз шаар. Мага аябай ыңгайлуу ал жерде да.
Анан жарымы мен эки паспортум бар. Апам Швейцариядан. Жарымы мен швейцариялыкмын да. Хотя эч качан дайыма жашаган эмесмин, бирок баары бир Швейцарияга барсам, аябай мага Швейцарияга жагат да. Аябай кооз өлкө, аябай жакшы, баардыгы жакшы иштейт, мисалы Англияга караганда да. Кыргызстанга барсам, мага Кыргызстанга жагат да. Эмне себептен? Себеби мисалы Кыргызстанда элдин мамилеси башкача баары бир да. Мисалы Англияда орысча айтсам да, пока ты кого-то очень хорошо не знаешь, он, наверное, тебя домой не приглашает, да? Кыргызстанда болсо тез эле мындай терең мамиле кылса болот. Анан аябай мага жагат да. Эл ачкырат. Анан, конечно, аябай кооз өлкө экен. Аябай мындай, анан тарыхы аябай кызыктуу мага үчүн да. Кандай ар кандай башка тарыхта аябай көп мындай многослойный болот да. Бул мага үчүн аябай кызыктуу жер да. Бул жерде жашаганда мага аябай кызыктуу болот. Дайыма бир нерсе мага таң калат. Кызыктуу болот. Ошол кандай десем, негизги бир өлкөдө эмес, наверное, 3 өлкөдө жашамак жакшы болот эле. Маделина айым, азыр мындай суроо бергим келип атат. Азыркы ушул жылдары постколониалдык изилдөөлөрдө ак адамдар бир кайсы бир регионду изилдегенди критикалап жатышат да. Анан сиз ушул Борбордук Азияны изилдейсиз, тил үйрөнгөнсүз. Анан бул критикаларга кандай жооп берет элеңиз? Бул абдан жакшы суроо, жана татаал суроо менимче да. Мисалы, мен үчүн эмне үчүн дагы кыргыз тилин үйрөнүш принципиалдуу, мындай маанилүү экен да. Себеби эч башка өлкөдө кыргыз тилин сактабайт да. Мен мисалы орус тилин аябай жакшы көрөм да. Орусча да сүйлөйм. Орус тилди да сыйлайм да. Бирок эгер биз Кыргызстанда кыргыз тилин колдонбойбуз, эч башка дүйнө боюнча эч башка жерде ал сактабайт. Ал жөн эле көп тилдерге окшош жөн эле мындай кетет. Же мисалы үй бүлө деңгээлде калат. Мен дайыма мындай эки пример алам да. Финляндия. Мен жарым жыл Финляндияда жашадым. Финляндия мага аябай жагат өлкө. Кичинекей өлкө. Кыргызстандан кичинекей экен өлкө. Калкы Кыргызстанга караганда кичинекей эле. Анан финдер мисалы англис тилде аябай сонун билет да. Балдардан баштап мындай кемпирлерге чейин англис тилин аябай жакшы билишет. Көпчүлүк швед тилди жакшы билишет. Анан фин тил аябай өзгөчө тил. Ал эч кайсы тилге окшош эмес. Бирок, хотя кичинекей эле да, баары бир мисалы сен Финляндияда жашасаң, сөзсүз Финляндияда тил билишиң керек да. Аны мисалы даже антропология боюнча да, мындай кичинекей эле наука да десе, баары бир фин тилинде антропология боюнча журнал бар. Анан финдер мисалы же англисче же фин тилинде макалаларды жазалат. Демек, менимче ушул постколониалдык мындай мен үчүн лично мага үчүн аябай көп суроолорго мага башка перспектив берген. Мен ошол эсимден изилдөөдү аябай сыйлайм.
себеби эсимде дагы мисалы менимче ушул оптика менен ушул перспектив менен ушул байкоо менен эски эле суроолор жаңы жооптор берет да, жаңы перспектива ачылат. Ана мисалы последний, ну, где-то 5-6 ай мен аябай перестройка маалда боюнча аябай кызыгам, сизге окшош да. Анан ашар жөнүндө уюм аябай кызыгам да. Сизге окшош интервью алдым, газеталар окуп, материалдарды толтуруп, биринчи источниктерди таап, мен таң калдым. Көпчүлүк мисалы биз жакта да, англис тилинде эмне ашар жөнүндө эмнеси жазылган? Бул ну, англис тилинде it was a nationalist movement дешет да. Орус тилинде националистическое движение дешет да. Башка эч нерсе айтпайт. Бирок ошол постколониалдык оптика менен мен такыр башкача байкам ушул движениясы да, ушул уюм, ушул алар кандай максатка өздөрүгө койду да, кандай ниет менен иштеген, кандай требованиясы болчу эле да. Менимче ушул постколониалдык перспектив ал башка жооптор берет. Анан себеби менимче бул аябай маанилүү. Анан кээде айтышат, постколониалдык оптика бул мисалы Орусияга каршы же мындай Советский Союзга каршы, бул ал эмес менимче. Бул жөн эле башка перспектива берет да. Көп коомдук процесстерге башка түшүнүшү берет. Ана менимче бул аябай маанилүү. Жөн эле изилдөөчүлөргө эмес, бүт коом үчүн менимче аябай маанилүү болот. Азыр жогоруда ашар кыймыл жөнүндө айтып кеттиңиз го. Биз бир карасак, бул ошол эле үйсүздүк, миграция, улут, анан ашар баары окшош бир чынжыр сыяктуу көрүлөт да. Сиз ошол 90-жылдарга кантип келип калдыңыз? Эмнеге кызыгып калдыңыз? Миграциядан эле кайра 90-жылдарга. Мен көптөн бери миграцияны кызыгам да. Даже Аутсыда иштеген маалда 20 жылдан ашык. Гүлзат Потоева менен коллегам аябай мыкты социолог Гүлзат Потоева менен биз внутренний миграция, ичтик миграция боюнча изилдөө жүргүздүк. Эмне ушул маалда да 2000-жылдардан баштап эмне үчүн жаш үй бүлөлөр башка региондондор Бишкекке келишет, жана кандай кыйынчылыктарга бар да. Новостройкаларда, мисалы ошол маалда негизги новостройкаларда мындай шарт аз эле да. Аябай жер табыш кыйын, прописка алыш кыйын, мектеп балдарга мектепке жазууга аябай проблемалар көп да. Биз ал маалдан баштап ошол ички миграция издеп жүрдүк. Анан ошол маалдан баштап мен ашарчылар менен таанышканмын. Мен ал маалдан баштап ашар жөнүндө укканмын. Анан аябай сыйлагам. Себеби мен өзүмдүн көзүм менен көрдүм, алар кандай сонун жумуш кылышат. Именно новостройкаларда да, жаңы конуштарда да. Именно эл менен иштешет. Элдин проблемалар чечишет. Группа самопомощи деген коюшкан. Ошол ашар ушул 90-жылдар эки мындай НПО башталды да. Анан мен бир Эраим деген НПО менен иштеген аз-маз. Ошол
аябай мындай эмгекчил, аябай ак ниет менен аялдар менен иштеген алардын жумушу көрдүм. Мен аябай сыйлаган алардын жумушун. Анан алар мага анча мынча айтышкан ашар жөнүндө да. Биринчи ушул 80-жылда же 90-жыл эмес, 89-жылдан баштап, 88-89-жылдан баштап кандай ниет менен алар, мисалы, кандай проблемалар болчу да? Үйсүздүк проблемасы болду. Жаштар, анан мындай жогорку билим менен жаштар Фрунзе деген шаарда эч прописка алган жок. Кандай үйсүздүк проблемасы менен алар мага кичинекей айтышкан ал маалда. Ол тема мага андан баштап мага кызыган да. Бирок мүмкүнчүлүк жок болчу, жана билбейм, башка проекттер менен убакыты жок болчу эле. Бирок кийин акырын мен түшүндүм, бул тема Кыргызстан үчүн менимче аябай маанилүү. Бир себеби бул биринчи демократикалык, бул мындай жаштардын движениясы, үйсүздүк үчүн движениясы. Бирок он стал костяком демократических движений в Кыргызстане, да, в начале 90-х, в конце 80-х. Менимче аябай маанилүү болот да. Кыргызстандын саясаттын тарыхы үчүн бул аябай маанилүү период. Анан мисалы англис тилинде вообще аз жазылган ашар жөнүндө, аз изилдеген. Анан көп материалдар табыш аябай кыйын. Бир мисалы берем да. Майдан деген газет. Бул КДКнын газети. Менимче бүт Кыргызстан боюнча бир эле ушул толук ушул Майдан газетин боюнча менимче бир толук копиясы бар. Улуттук китепканасында да, архивде. Бул кандай сонун источник? Вообще таң калыштуу. Кандай себеби аябай көп суроолор коюшкан биринчи жолу да, биринчи ачык эркин гезит болду да, Майдан деген газетинде. Бул материал менимче аябай маанилүү. Кыргыздардын жаштары үчүн, негизги жаштар Кыргызстанда азыр ашар жөнүндө может алардын мектептин тарых боюнча китепте бир эле бет бар мүмкүн да. Жок, такыр эле жок. Такыр деле жок да. Карасаңыз, бул тарых жаштар үчүн аябай маанилүү. Кыргыздын саясат тарыхы боюнча аябай маанилүү. Эмне үчүн ушул Фрунзе жана Бишкектин шаардык тарыхы үчүн боюнча аябай маанилүү. Эмне үчүн азыр мисалы Бишкектин тегерегинде ар кандай жаңы конуштар бар да. Башка мисалы Алматыда ондай эмес, Ташкентте ондай эмес. Эмне үчүн Кыргызстанда Бишкектин тегерегинде ошол жер маселеси аябай чоң койду. Эмне үчүн Фрунзеде 89-жылдарды тил маселеси аябай маанилүү болду да. Менимче бул период аябай Кыргызстандын тарыхы үчүн аябай маанилүү болот. Анан мен эмнеге ушул акырын ушул темага келдим? Себептер көп, бирок бир жагынан мен көрөм, ошол активдүү адамдар ошол маалда негизги 60-жылдарды, 70-жылдарды азыр уже мисалы 20 жылдын мошталар жок болуп калат да. Бул кишилерден сөзсүз интервью алыш керек. Алардын оозеки тарыхы жазаш керек. Алар кантип кызыктуу нерселер айтышкан да. Анан мисалы бир кызык нерсе да, кандай ушул движениялар Кыргызстандагы
демократикалық движениялар. Алар қандай башка советтік республикалардың движениялары менен қандай байланышқан. Алар қандай қиыншылық менен, мысалы, Киев, же Ригаға, же Москва, же Ленинград барышқан. Башка демократикалық движениялар менен иштеш үчүн, же мындай жөн эле байланыш үчүн. Эгер биз мисалы перестройканын тарыхы окуйбуз да, Орта Азия боюнча может бир абзац болот да, бир эле аз жазылган да. Может быть, желтоқсан боюнча жазылган да. Бирок как будто в Кыргызстане ничего не случилось, да? И раз из неба там свободу получили в 91 году. Менимче бул орысча айтам, да? Мне кажется, вот это толкование истории, которое до сих пор встречается и в западных изданиях, и в российских изданиях, он исключает множество важных процессов, которые происходили здесь в Кыргызстане. Менимче бир себеп, эмне себептен алар жазылбайт. Себеби негизги бул, мисалы, Ашар боюнча негизги источниктер кыргыз тилинде жазылган. Анан, мисалы, тарыхчылар, тем более англис тилде жазылган тарыхчылар, да, батышта, алар негизги Московский газети менен издеген эмне болгон да. Же мисалы Вечерний Фрунзе орыс тилинде Кыргызстанда чыккан, бирок орыс тилинде газеталар менен изилдеген, эмне болушкан. Источниктер негизги орыс тилинде. Бир кызык нерсе да, эгер биз Вечерний Фрунзе жана Фрунзе шамы салмаштырабыз, 87 жылдан баштап 88, 89, 90 жылдарды, алардын маалымат башкача экен, да? Хотя бир эле имараттан чыгышкан, алардын маалымат башкача. Алардын перспектив, сиздин ушул постколониалдык мындай перспектив боюнча суроо менен байланышкан, алардын оптикасы башкача. Мисалы, Фрунзе шамы менимче 90-жылдан баштап, может ошибаюсь, менимче 90-жылдан баштап Ашарга бир айга бир бетке берген. Ашар өзүнүн, как будто өзүнүн газета, Фрунзе шамын газетанын ичинде чыгарышкан. Бул аябай кызык маалымат. Анан, мисалы, орыс тилинде Вечерний Фрунзе алсам, ушул маалда, мисалы, ал жок, да? Ошол себептен, менимче, это еще вопрос источников, и это тоже связано с вопросом как бы оптики, да? Какими мы пользуемся источниками, чтобы понять прошлое. Это тоже немаловажный вопрос, менимче. Азыр эме жөнүндө сурагым келди. Деги эле ошо 90-жылдары деле жер маселесине келип такалып атат да. Анан миграцияга келсек, бизде изилдөөлөрдө окумуштар кээде айтып калышат, бизде Ош, анан Баткен облусунун сыртка миграция аябай көп. Анан мунун баары келип эле кайра эле жер маселесине такалат, ресурс мамилесине. Анан сиздин изилдөөлөрүңүздүн жыйынтыгы боюнча миграциянын башкы себептери эмнеде, анан ал жакта ресурстардын туура бөлүнүшүнүн ролу канча, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Ооба. Орысча айтайын да? Себеби суроо аябай мындай татаал суроо экен да. Мне кажется, вопрос миграции — это очень интересный вопрос, потому что, с одной стороны, можно легко сказать, люди уезжают из-за экономических нужд, да? И с одной стороны, это очевидно, да? Если поедешь в Баткен, очень часто встречаешь такое выражение, айла жок барабыз, да? Маджбур кетебиз. Потому что здесь нет
ну, не хватает работе, и жизненные условия очень тяжелые, да, в очень многих местах. И воды не хватает, и земли не хватает. Есть места, я проводила исследование в селе Андарак. Это М. удивительное, интересное село, преимущественно таджикского населения. Стоимость соток земли в Андарак дороже, чем в Бишкеке. М. Насколько как бы земельный вопрос остро стоит в некоторых частях Баткена. То есть, с одной стороны, очевидно, что люди уезжают из-за экономической необходимости. Но, мне кажется, опять-таки, как антрополог, да, Мгм. это, мне кажется, экономика – это только начало ответа, не Мгм. конец ответа. Что я имею в виду? Экономика – это еще вопрос, как мы живем, да? И мы живем не просто как отдельные атомные люди, мы живем как часть общества. И люди уезжают тоже, потому что они чувствуют, чтобы стать частью этого общества, мне надо обязательно уезжать. Что это означает? Чтобы платить калым, мне нужно уезжать. Чтобы, ну, как говорится, да, поставить дастархон перед народом, не надо уезжать, не нужно за это деньги. Чтобы пели сахташучун, да, не надо уезжать. Бывает, что даже, вот, например, я помню, я проводила интервью среди молодежь 11 класса в некоторых селах Баткенской области. Все до одного мальчика, парней, собирались, ну, шарға кетем деседі, да? Шарға кетем деген алар үшін Москваға кетем. Когда они сказали, я поеду в город, они имели в виду в Москву, потому что это просто, ну, все уезжают, я тоже должен уехать. Я тоже хочу город увидеть. Я тоже хочу показать, что я достойна быть членом этого общества. И это означает, что я могу поехать, что-то зарабатывать, что-то научиться, приехать. И тогда я могу уже, например, самостоятельно покрыть расходы на свадьбу. То есть экономическая необходимость – это еще как бы что требуется, чтобы стать членом общества. И одна из тех вещей, которые я изучала, это изменение в стоимости проведения той. Да? В течение 20 с чем-то лет очень резко поднялся стоимость проведения той. Да? Если 20 лет назад можно было провести той, да, Бюльнген той, там, той у себя дома, сейчас обязательно там в ресторане, в городе. Да? То есть этот вопрос как бы экономическая необходимость, ее надо понять в своем социальном, в своем общественном контексте, чтобы понять, что людям заставляет уехать. И, конечно, эти деньги потом вкладываются и в город здесь, в Бишкек. Это очень часто, то есть люди уезжают для того, чтобы у своих детей была лучшая жизнь. Или из Баткена очень часто хотят, чтобы своих детей поступили в школу не в селе, а в город Баткен. То есть, мне кажется, миграцию, даже свои экономические составительные части, нужно понять в общественном контексте. Что экономика, ну, это мой перспектив уже как антрополог, экономика нельзя отделить от тех окружающих социальных, культурных процессов. Маделен айым, сиз өтө татаал темаларды изилдейсиз. Анан антрополог катары сиз үчүн эң оор нерселер бул эмне? Изилдөөдө, ошол экспедицияларда. Мага үчүн ошо изилдөө бул эң кызык, ошол менин профессиям боюнча эң кызык. Мен мисалы, мен мындай кишимин да. Любой киши менен сүйлөшкөнүм мага кызык, да? Алар любой человек это целый мир, это мирозрение. Для меня всегда интересно общаться с разными людьми, понять их мирозрение. Может быть, я не соглашаюсь с их мирозрением, да, или их мнениями, но мне всегда интересно понять,
как люди думают, почему у них такой перспектив и так далее. Для меня быть исследователем это большая честь на самом деле, потому что это честь, когда человек тебе доверяет со своими рассказами, со своей историей, со своим опытом, с тем, как он что-то пережил, да, он тебе доверяет со своим рассказом, и это большая ответственность. Поэтому для меня я очень, в принципе, болею за социальную антропологию как предмет. Мне кажется, Мгм. она а, очень важна и как предмет, и как перспектив для общества, потому Мгм. что антропологи пытаются понять все в своем контексте, Мгм. а, и интерпретировать, и понять, почему то, что может кажется странным или нерациональным, да, ну, скажем так, да, вот большие расходы на той, да, Мгм. очень часто их критикуют. Антропологический взгляд, он дает нам возможность понять, почему очень важно демонстрировать, показать, что ты достойна этим, что ты тоже являешься членом этого общества, Мгм. и что ты тоже можешь там провести большой той, например, Мгм. да. То есть, мне кажется, это перспектив, который открывает многие интересные новые перспективы. И лично для меня, например, я обожаю, когда студенты, будут ли это в Кыргызстане, будут ли это в Англии мои студенты, когда они какой-то новый перспектив получают, изучав а, социальную антропологию, что у них какой-то новый мир открывается. И действительно, мне кажется, это даст такую возможность по-другому смотреть на многие общественные вопросы по-другому. Мгм. Ушул антропологдордун айтуусу боюнча, жаман салт жок, жаман адат жок, баардыгын түшүндүрсө болот деп чечмелеп айтып жүрүшөт да. Сиздин оюңузча ошол Борбордук Азияда бир сизге жат көрүнгөн, жаман көрүнгөн салттарды байкадыңызбы же алар кайсылар? Ну, да, есть такое выражение, да, вот на английском мы его называем, ну, cultural relativism, да, Мгм. культурный релятивизм. Я не Мгм. знаю, как это будет на кыргызском. И это такой перспектив, который, опять-таки, Мгм. пытается понять какой-то процесс в своем контексте. Ну, возьмем, наверное, самый яркий пример, да, Аллахачу, да. Мгм. Мне кажется, очень важно делить как бы мое отношение как человек, мое, скажем, этическое осуждение какой-то практик. Мгм. А есть много практик у нас, которые я как бы критикую, осуждаю и так далее. Это, мне кажется, это культурный релятивизм не исключает того, что мы можем сказать, вот это мне не нравится, или вот это мне нравится. Мгм. Или я считаю, что это там, ущемление прав, а это нет. То есть это не этический релятивизм, да, это разные вещи, культурный релятивизм и этический релятивизм. Но этот перспектив от антропологии даст нам возможность понять какие-то процессы в своем контексте. Вот, Мгм. опять-таки, Аллах хочу. Я по своим как бы наблюдениям исследованиям я понимаю, что очень часто Аллахачу проводится как раз в контексте миграции. Почему? Потому что молодой парень приехал, у него деньги есть, он приехал там на пару месяцев, он чувствует вот это общественное давление. Эй, качаный или нёсин там, да-да-да. Он чувствует это давление. Он знает, что он должен найти келин для своей Мгм. мамы. Он чувствует это как бы моральное давление, что я должен моей маме помочь. Я должен для нее там найти келин. Эти все факторы, которые тоже, это тоже контекст, в котором нормализуется, или, может быть, сейчас уже могу сказать, нормализовалось, Мгм. по крайней мере, по моим наблюдениям в Бакинской области, практики Аллахачу. Но опять мы видим другие общественные процессы, да, мы видим, что ам, с
ам, э, ну, с тем, что больше людей стали читать намаз, и с тем, что в общественности больше стали как бы обсуждать вопрос Аллахачу, тоже культурные практики меняются. И это тоже как бы немаловажный перспектив от антропологии. Мы изучаем, да, традиции, но очень часто, когда мы думаем о традиции, мы думаем о чем-то, который никогда не меняется. Но сама практика Аллахачу, она же меняется, когда воспользуется водкой, да? Она меняется, когда воспользуется там джигули, да? Раньше же не было джигули, да, когда тарча там алхашхам. Это совершенно другая практика, когда на лошадях там украли, да, девушку. И когда там с помощью водки или так далее там насильно запекают девушку в машину. Это разные. Хотя это как бы некоторые его оправдают с помощью языка, традиций. То есть это перспектив, который нам помогает тоже понять, что традиции – это тоже что-то, которое меняется постоянно. Да? То есть, мне кажется, этот перспектив не исключает какой-то, скажем, осуждение чего-то, да? Это не значит, что мы, как бы, скажем, нам нельзя там критиковать какие-то культурные практики. Нет, это, это попытка понять эти практики в своем общественном, социальном и экономическом и политическом контексте. Чоң рахмат. Маделина айым, ошо сиз социалдык антропологсуз да. Анан кабинетте отуруп, ошол элдер менен бир элди изилдесе барып жашабай туруп, социалдык антрополог болууга мүмкүнбү? Мен суроңузду жакшы түшүнбөдүм. Дагы бир жолу айтсаңыз. Экспедицияга же болбосо бир регионго барып, жашабай туруп, ал регионду изилдөө мүмкүнбү антропологдор үчүн? Жок, менимче сөзсүз жашаш керек. Сөзсүз жашаш керек. Менимче, да. Анан мисалы биздин тренинг боюнча, да, биз мисалы, ну, эгер Англияда аспирантурада социалдык антропологияда окусаңыз, сөзсүз бир жыл жашаш керек. Анан сөзсүз ушул жердин тили билиш керек. Ну, азыр ар кандай темалар бар, ар кандай изилдөө бар, азыр мындай дигиталдык этнографиясы бар, ар кандай мындай мүмкүнчүлүк бар. Бирок негизги костяк, да, идея в том, что человек не просто жил, но как бы вошел в эту среду. Потому что, входя в эту среду, тогда он начинает как бы понять все в своем контексте, да, и он понимает взаимосвязывать то, что как бы, например, религии, экономика, политика, культура и так далее, насколько это все взаимосвязано. Это, мне кажется, нельзя просто понять, сидя в своем кабинете. Это надо обязательно общаться, жить, по мере возможности как бы войти в эти практики. Если могу, я вот маленький пример увожу. В последнее время я стала на комузе учиться, да, просто для себя, ради как бы, ну, я обожаю музыку, но для меня что было интересно, то же самое, когда я начала изучать кыргызский язык, да, когда я начала заниматься комузом, это тоже как бы маленькое окно на глубокие очень культурные процессы, да? Когда понимаешь вот эти кю, когда понимаешь эти ритмы, которые отражают целое мирозрение, да? Отражают, например, отношение человека со своей лошадью, да? Даже форма хумуза, что ее легко можно там на спину там одеть и нести. Это вроде бы там народный инструмент, да? Но это как бы тоже призм, через который можно понять целое мирозрение. И для меня лично учиться играть на комузе, там в ансамбле, да, особенно играю с другими людьми,
учить эти күй, учить сам процесс, как там устать шагыр, да, вот это отношение, да, вот когда учишься у кого-нибудь, да, а, это особое отношение с этим педагогом, когда учишься, когда надо 1000 раз там репетировать, чтобы это правильно вышло. Это целое, это тоже как бы окно в очень важные общественные процессы. Например, вот этот процесс, да, устот шагыр в Кыргызском, не только в Кыргызском, в Центральной Азии, это взаимоотношение очень-очень важно. В Бухару поедешь, там целая организация Устод Шагыр, да, вот, где учат, например, молодежь, как миниатюры там рисовать. То есть я о том, что антропология – это еще практика, это еще идея в том, что мы раскрываем культуру через культурные практики, по мере возможности через участие в этих культурных практиках. Это может быть там, как делать ОШ, там, как здесь там, я не знаю, там ухаживать за ребенком, там, как воспитывать ребенка, да, вот это тоже по-другому. Это может быть, как играть на комузе, это через эти практические процессы человек тоже понимает, и я надеюсь, начинает уважать другое мировоззрение, другие культурные процессы, другой как бы, взгляд на мир. И антропология, социальная антропология, она основана на том, что вот эти разные взгляды на мир, да, разные взаимоотношения с природой, разные мифические восприятия, да, они все как бы имеют право существовать. Да? И в этом плане я согласна с вами, что как бы вот этот культурный релятивизм, он основан на том, что нам нельзя сказать, что есть какие-то культуры, которые там которые выше или нет, просто они бывают очень разные. Они бывают очень разные. И они все имеют как бы место быть. И как раз, мне кажется, одно из наследствия советского прошлого – это то, что люди привыкли ставить какие-то культуры, да, якобы выше или якобы ниже, да, аранжировать, иерархировать эти разные культурные практики. А антропологический взгляд, он как раз, он, я не знаю слово даже на русском, subversive, да, он по-другому как бы показывает, что нет, это просто разные очень взгляды на мир, да. Я могу на скрипке играть, да, я раньше в Чуйском камерном оркестре играла, и на комузе играть. Нельзя сказать, что одна это как бы часть так называемой высокой культуры, да, и одной это народной культуры. Хотя до сих пор, я не знаю, там в консерватории, да, или в других учреждениях всегда мы привыкли как бы делить, да, это народники, да, до сих пор так говорят, да, как будто одни имеют доступ к какой-то мировой культуре, и другие это просто как бы, да, вот к своему, да. Мне кажется, вот это и есть наследствие какого-то как бы иерархического мышления, с которым нужно, ну, я бы сказала, бороться, да. Маделина айым дагы бир ушу антропология жөнүндө суроо. Деги эле антрополог бул антропология так илим болбогондуктан сиз антропологдун ошол өмүрлүк тажрыйбасы же этикалык көз караштары кайсы бир анын изилдөөсүнө таасир тийгизип калышы мүмкүн да. Мисалы үчүн сиз бир жерге барып жашасаңыз деле мурунку өзүңүздүн тажрыйбаларыңыз, көз караштарыңыз анан ошондой өзүңүздүн мурунку тажрыйбаларыңыз изилдөөгө аралашып кетпеш үчүн кантип күрөшөсүз? Но если я правильно поняла вопрос, это о том, как вот эти все опыты на меня повлияли, да, вот на мое личное как бы восприятие. Жок, антрополог өзү бир изилдөө кылды. Ал объективдүү болуш үчүн мурунку тажрыйбалары, анын көз караштары ошол изилдөөгө таасир калтырбаш үчүн эмне кылыш керек?
Может, на русском? Да? Может, на русском, да, я все-таки Вот. не совсем поняла вопрос. Ага. Антропология же не математика или Да, да, все-таки да, гуманитарная да. наука. И чтобы антрополог был объективным, чтобы его опыт не повлияло на его исследование, что должен сделать Все, я поняла. антрополог? Да, И этнические взгляды не да, повлияли, что должен сделать антрополог? да. Но мне кажется, если мы учитываем, Мгм, что мы все говорим мгм. откуда-то, да, вот эта объективность Нет. в общественных науках, но мы можем стремиться к тому, Мгм. чтобы быть как бы Да. правдивым в отношении к нашим данным. Мгм, Но это факт, что если я буду вести интервью с кем-нибудь, мгм, если вы будете вести интервью с кем-нибудь, если Автандин будет вести интервью с кем-нибудь, с одним и тот же человеком, может выходить другие совершенно нет, ответы, да. да? Мгм, Потому что это всегда отношения, когда мы говорим с кем-нибудь. Даже когда мы проводим опрос, да, мгм, например, якобы такой объективный инструментарий, да, где как бы наша субъективность не влияет на то, какие мгм. ответы человек Да. дает. Все-таки здесь есть момент взаимодействия, да, Мгм, между тот человеком, который задает вопрос, да, и мгм, тот человек, который отвечает. Или может повлиять на него, там, насколько он уставший, насколько эти вопросы ему касаются интересными, неинтересными, релевантными, нерелевантными. мгм, То есть объективность во многих случаях как таковая нет, я бы сказала. мгм. Но это не значит, что мы не можем как бы стремиться к Да. правде. Мгм, Мы должны сначала осознать нашу позициональность. Мы мгм, должны понять, что если я поеду в Баткен и буду жить, люди будут по-другому относиться ко мне, чем если вы поедете, или тем более, если там коллега из Таджикистана, например, поедет в Баткен мгм. и будет задавать те же вопросы. То есть мы не можем исключить, да, вот этот, то, как нас воспринимают. И мне кажется, почему мы считаем очень важным в социальной антропологии процесс рефлексии, Мгм, это как раз осмысление этих процессов. То есть понимая, что мы их стопроцентно не исключаем, но мы можем по мере возможности как бы м, минимализировать мгм, или задавать вопросы таким образом, чтобы минимализировать этот, скажем, эффект. мгм, Да? мгм, Я поэтому очень скептично отношусь к такому как бы толкованию, что как бы социальная антропология является якобы м. менее Ничего. объективным, Мгм, чем, скажем, проведение там опрос мгм, среди множества людей. Да, возможно, что опрос, он охватывает больше людей, да, то есть охваченность может быть больше, мгм, однозначно. Но поскольку антропология обращает внимание на все эти контекстуальные аспекты, да, иногда получается так, что один глубокое интервью с человеком со многими нюансами, которые там длится несколько часов, где он бывает очень часто то, что он, например, когда включаешь диктофон, он тебе одно рассказывает, выключаешь, он тебе совершенно другое мгм, рассказывает. И однозначно, если тем зашел на 5 минут задать вопрос на опросник, вполне возможно, что эти мгм, ответы как бы не стоят мгм, той бумаги, на которой они написаны, потому что он будет тебе давать те ответы, которые он думает, что ты ожидаешь, да? мгм, Или те ответы, которые, например, ему м, приносят больше пользу, да, мгм, если мы скажем, что да, у нас это всегда вот конфликтно, то, может быть, нам какие-то ресурсы придут, да, бывает тоже так. То есть надо понять, что любой процесс, как бы любой общественная наука, любая инструментарий вносит с собой какой-то контекст.
А этот контекст, мне кажется, лучше признать, лучше понять, лучше осознать, рефлексировать, чем как бы исключать. Биздин убактыбыз аз калыптыр. Акыркы суроо болсун, Маделен Мгм. айым. Ошо Кыргызстанда жашап жүргөндө бир эсиңизде калган эң мындай балким күлкүнүчтүү, балким сизге жаккан окуя жөнүндө айтып берсеңиз. О, Же андайлар көппү? андай көп болса керек. Но жақында опытым боюнча да айтсам, мисалы, ансамблда комузда ойногондо мага чын эле кандайчы бир сезим берди да. Мен бир ушул кыргыздын салты боюнча, культурасы боюнча именно ансамблда комузда ойногондо бир нерсе өзүмө түшүндүм да. Кандай именно вот этот как бы общественность, вот это процесс совместно создания культуры, да. Это для себя раскрыла игра учиться на комузе. Это мы можем видеть, например, в процессе там, когда рассказывает Манас, да, это или когда этот айтыш идет, да, это общественный процесс, и это, мне кажется, очень много как бы раскрывает по поводу культурной практики в Кыргызстане. Таких примеров можно давать тысячи, да, вот как создается, как раньше создавали КИИС, да, это общественный процесс, как в Бакене до сих пор делает этот гилем, да, или гилем. Это общественный процесс, это 5-6 женщин вместе там неделями делают. То есть для меня вот этот как бы опыт, и я могу по большому счету это сказать, что лично для меня вот это раскрытие, насколько важно как бы совместное воспроизводство культуры, которого во многом, мне кажется, у нас в моей родине потерялись. На вот это совместное воспроизводство культуры. Чоң рахмат. Эң акыркы суроо, сиз эң жакшы көргөн күү ошо комузга үйрөнүп атыптырсыз. Ну, Баткенде жашагандан кийин өрүк зара кетели деген. Рахмат. Өзүңүз жакшы ырдайсызбы? Өрүк зара кетели. Камера болсо мен ырдабайм. Ырдабайсызбы? Мейли анда. Чоң рахмат, Маделен айым. Жакшы айтып бердиңиз. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, бүгүн Эсимде подкастында бизде өзгөчө окумуштуу Маделен Ривз айым болду. Эмки жолугушууда, эмки подкасттарда көрүшкөнчө жакшы туруңуздар.